Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу спорт сүйүүчүлөрү, НТ спорт телеканалы назарыңыздарды Кулатуу Эрдаймаш боюнча Талас облусунда өткөн ВФ 58 Профайт 23 мелдешине бурмакчыбыз. Бул беттеш бүткүл дүйнөлүк Кулатуу Эрдаймаш Федерациясынын жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын аймактарды өнүктүрүү жылына карата өтүп жатат. Жана балгачкы мына ошол рингке чыккан спортчулар менен анда тааныштыра кетели. Ал бул беттеште мына ошол кызыл бурчтагы спортчу, бул Алтынбек Дайырбеков 19 жашта, анын боюнун узундугу 170 сантиметр, Жалал Абад облусунун Сузак районунун тургуну. Профессионалдык рингде бир беттеш өткөрүп, бир жеңишке жеткен. Ал эми эч кандай жеңилүү жана тең чыгуу азырынча Алтынбек Дайырбековдун салмагында. Бул спортчу 63 килограмм. Ал эми анын каршылашы болсо 22 жаштагы Адлет Ибраимжан уулу, анын боюнун узундугу 170 сантиметр, салмагы 63 килограмм. Ош облусунун Каракулжа районунун кулуна экенин дагы эсиңиздерге сала кетели. Ал Адлет профессионалдык рингде бир беттеш өткөрүп, бир жеңишке жеткен. Демек бул эки мушкер тең өзлөрүнүн мына ошол спорттук карьераларында негизи эле мына ошол ВФ Профайт турнирин алкагында бирден беттеш өткөргөн жана экөөндө тең жеңишке жеткен. Мындайча айтканда, эки мушкердин тең бүгүн эми кимиси жеңүүчү жана кимисиси мына ошол жеңилүүчү атыкканын, экинчи жеңишине кимиси жетерин сиздер менен алдыңкы мүнөттөрдө чогуу байкап билебиз. Алтынбек Дайырбековду айта кеттик, бул мына ошол кызыл бурчтагы спортчу. Ал эми Адлет Ибраимжан уулу болсо, бул көк бурчтан чыккан спортчу. Мына беттештин башкы калсы эки спортчуга тең мына ошол беттештин эрежесин түшүндүргөн соң, демек аларды мына ушул беттешке канчалык даяр экенин дагы көрсөтөт. Назарыбызда Адлет Ибраимжан уулу болуп өттү. Демек бул мушкерлер тууралуу дагы азырынча бир нерсени айтуу кыйын, бирок демек профессионалдык рингке чыккандан кийин албетте бул баскычка, бул деңгээлге жетүү үчүн дагы бир чоң чеберчиликти талап кылат десек болот. Жалпысынан ВФ Профайттын беттештери 3 раундтан туруп, ар бири 5 мүнөт өз кучагына камтыйт жана мына ушинтип эми алгачкы раунд башталганда эле бул жерде Адлет өзүнүн каршылашына биринчи соккуну жолдой алган. Демек мына андан ары эми мушкерлердин мынтип андан ары акырын бири бирин байкап, акырын оюн жүргүзүүлөрүнө дагы назар салып отурабыз. Дагы бир жолу эсиңиздерге сала кетели, бул беттеш Талас шаарындагы Газпром спорт клубу спорт майданында өткөн жана башкы максаты аймактарды өнүктүрүү жылына арналган десек дагы болот. Жана бул жерде дагы бир мыкты ички лоу кик деп койсок болот, мына ошол жакты көздөй жакшы бир сок болду. Андан ары эки спортчу дагы эми бири бирин окуп издеп, албетте эми бул спортчулар бири бирин жакындан тааныбаса дагы, мынтип эми беттешке чыккандан соң бири бирине ашыкпастан, эч кандай шашылуусуз соккуларды жолдоп, андан ары беттешин улантат. Жана бул жерде эми мына мынтип эми Адлет Ибраимжан уулу аракеттерин көрүтөт, ал эми Алтынбек Дайырбеков болсо азырынча эч кандай каршылашын көздөй айла маалын таппай издеп көрүтөт. Жана бул жерде эми Алтынбек Дайырбековдон өзүнүн каршылашына көздөй бир жакшы сокку орун алган, бирок андан ары уланган жок. Анын каршылашы мына ушул көк бурчтан чыккан Адлет мыкты коргонууну дагы көрсөтө алды десек болот. Жана эки спортчунун эми андан ары кармашуусу, бул спортчулар тууралуу айта кетсек, экөө тең мына ушул спорттун көптөгөн түрлөрү менен машыккан спортчулар. Демек булар ушул күрөшүү боюнча дагы өзлөрүнүн чеберчилигин көрсөтө алат деген азырынча ишеним бар. Ал эми жаш курактарын алсак, эки спортчунун ортосунда болгону 3 жаш айырма бар. Демек мына ушул жаш курактагы өтө бир чоң бул жерде ролду ойнобойт, болгону мына ошол мыкты тренердик тактикага жана өзүнүн чеберчилигин жана өзүнүн мына ушул берилгендик менен аткарган жана башкы насаатчынын көрсөткөн тартибинде оюндарды өткөрсө анда жеңишке жетери дагы бул жерде талашсыз. Жана биринчи раундун жарымынан көп бөлүгү соңуна чыгып баратат жана эч кандай азырынча бир көзгө толумдуу же болбосо мына ушундай өзүнүн каршылаштарын
Тайгдаунга кетирген учурлар болду. Эки болгондой эки спортчу мына ушул биринчи раундда бири-бирин жакшылап, изилдеп, жакшылап байкап көрүүгө аракеттерин көрүп, жана эми бул жерде күрөшкө тактап айтканда ушул грэплингдин ыкмаларын колдонууга аракеттерин көрүшөт. Бирок кимиси эми ийгиликтүү болуп чыгат. Бул жерде таптакыр белгисиз. Жана Адилет Ибраимжан уулунун кезектеги аракети жана бул жерде каршылашынын мыкты бир ушул өзүнүн атаандашын ыкмага алууга мүмкүнчүлүгү бар эле, бирок колдоно алган жок. Алтынбек Дайырбеков азыр астыңкы позицияда өзүнүн каршылашын ушул мунт ыкмасын алган менен, бирок үстүдөгү Адилет Ибраимжан уулу бир топ ыңгайлуу позицияда тургандай көрүнөт. Жана мүмкүнчүлүк бул жерде толук Адилет Ибраимжан уулунда бар. Андан ары кандай уланат? Ооба, алгачкы соклар бар, бирок Алтынбек Дайырбеков дагы жакшы коргонууну көрсөтүп атканын байкоолу. Ой-ой-ой, дагы бир мына мынтип эми каршылашына бир жакшы соккуну өткөрүп алды, бирок Алтынбек Дайырбеков мындай соккуларды көтөрүүгө даяр болгон спортчулардан экен бул эми көрүнүп турган кези. Анткени мына ушул рингке чыкканга чейин эле бул спортчулар дагы сүйүүчүлөрдүн арасында дагы бир топ мелдештерди өткөргөнүн айта кетели. Жана бул жерде эми мына мынтип эми Адилет Ибраимжан уулу өзүнүн каршылашын толук бир көзөмөлгө алып, аны мынтип эми быкмого алган учур бар. Жана өзүнүн каршылашын муунтуп муунту ыкмасы менен жеңишке жетип отурат. Биринчи раундун төртүнчү мүнөтүндө Адилет Ибраимжан уулу өзүнүн 19 жаштагы Алтынбек Дайырбеков деген каршылашын жеңип өзүнүн профессионалдык рингдеги экинчи жеңишине жетти. Ал эми Алтынбек Дайырбеков болсо өзүнүн мындан кийинки беттештеринде бир жеңишке жана бир жеңилүүгө жетти деген өзүнүн мындай бир кичинекей статистикасындагы калтырып кетти десек болот. Ал эми мекендештерибизге мындан кийинки беттештерине дагы ийгиликтерди каалайбыз. Албетте бундай мелдештер, турнирлер спортчулардын ишкооздугун, андан аркы келечектеги дагы бир чоң мээнет аракеттерине шык дем күч берет деген ишенишибиз бар. Жана жеңүүчүнү бул жерде эми белгилүү мына ушул мушкер тактап айтканда, жаңылышпасам бул өзбекстандык мушкер болсо керек эле, мына ошол куттуктап ага белектерин берүүдө. Демек жалпы эле мына ошол Адилет Ибраимжан уулун машыктырган, ал менен чогуу мына ушундай белдештерге алып келип жүргөн анын эле эмес, анын машыктыруучуларынын да жеңиши. Демек баардыгын куттуктайбыз жана жеңишинин бул жердеги ура деген кыйкырыгынан кийин баардык көрөрмандары дагы, анын жакындары дагы ага назар салса керек. Мына эми ушул беттештеги эң көзгө толумдуу учурду кайталоодон улам бирге байкайлы. Бул жерде өзүнүн каршылашына мына ушул биринчи үстүңкү ыңгайлуу абалдан эле жеңишке жетсе дагы болот эле. Анда биз назарыбызга кийинки экинчи беттешке бурмакчыбыз. Бул экинчи беттеште